Именно эти значения мы с тобой должны проверять. Таласта окуган студенттерге Альянс Алтын компаниясы жардам берди. Компаниянын үч тараптуу сүйлөшүүсү менен чет элдик IT компаниялардан адистер Таласка тартылып, программалоого шыгы бар студенттерди бекер окутушту. Башкы максаты — IT багытына кызыккан Талас жаштарынын тажрыйбасын арттырып, учур талабына жооп берген адистерди даярдоого көмөктөшүү. Акыркы учурда мына IT тармагы дүйнөдө катуу өнүгүп атат да. Ушул тармакты өнүктүрүүгө биздин Альянс Алтын компаниясы дагы басым жасап, өзгөчө ушу Талас облусундагы ушу жөндөмдүү, мыкты жаштарды окуталы. Ушул тармакта мыкты адис болсо, коомго, өлкөгө пайдасы тиет деген максат менен ушул кадамга барганбыз да. Анан эми мындай нерселер мындан ары уланат. Өзүңүздөр билесиздер, Алтын Альянс компаниясы баардык тармактар боюнча өзүнүн баягы жардамын берип, ар кандай долбоорлорду ишке ашырып атат. IT боюнча окуу курсуна алгач 64 студент кабыл алынган. Илгери олтуруп тандоодон 15 өткөн. Алар 1,5 ай бою программалоо жана тестирлөө боюнча тереңдетилген билим алышты. Теориялык жана практикалык иштердин жыйынтыгында 11 студент курсту ийгиликтүү аяктап, Москвадагы беделдүү iFellow компаниясынын сертификаттарына ээ болушту. Белгилей кетсек, аталган компаниянын сертификаттары эл аралык деңгээлде таанылат. Курсы прошли прекрасно. Окуу курсубуз эң жакшы жыйынтыкталды. Биздин адистер программалоо жана аны тестирлөө боюнча окутушту, үйрөтүштү жана тапшырмаларды берип, ар бир студенттин жөндөмүнө байкоо салып, багыт берип турушту. 15 студенттен 11и аягына чейин чыдап, ийгиликтүү аякташты. Ар бирине биздин iFellow компаниясынын сертификаттарын бердик. Баса, 11 студенттин ичинен экөөсү абдан өзгөчөлөндү. Аларды биз жумушка орноштуруу боюнча иш алып барабыз. Тагыраак, алар россиялык компаниялардын программалоо боюнча буйрутмаларын аткарышат. Российских заказчиков. IT багыты боюнча курсту ийгиликтүү аяктаган студенттерге Альянс Алтын компаниясынын өкүлдөрү ийгилик каалашты. 11 студенттин ичинен Эмиржан Амангелдиев курсту эң мыкты аяктап, программалоо боюнча чеберчилигин көрсөтө алган. Жөндөмүнө жараша iFellow компаниясы Эмиржанга жумушка орношуу боюнча сунуш беришти. Өз кезегинде студент ыраазы болуп, окуу курсу пайдалуу болгондугун белгиледи. Окуу курсу мага аябай жардам берип атат. Көп пайдалуу нерсеге да үйрөндүк, билбеген нерсебизди билдик. Анан келечекте өзүбүздүн Кыргыз Республикасында чоң бир студия ачкым келет жана ошол студияны жетектеп, дүйнөлүк компаниялар менен чоң чоң ошолорго чыгып иштегим келет да ошолор мененчи. Мындай долбоор Таласта биринчи жолу ишке ашты. Буга чейин Таластагы бир дагы компания атайын Орусиядан IT адистерин алдырып, жергиликтүү жаштарды программалоо боюнча акысыз окуткан эмес. Студенттердин суроо талабын орундаткан Альянс Алтын компаниясынын бул колдоосуна Талас мамлекеттик университетинин эмгек жамааты ыраазы болду. Буга чейин биздин студенттер үчүн атайын квалификациясын жогорулатуу үчүн акысыз окуган эч кандай курс уюштурулган эмес. Бизге чоң ийгиликти алып келе турган курсту уюштуруп берген Альянс Алтын өнүктүрүү фондуна, финансылык жактан жардам берген жана Альянс Алтын компаниясына дагы чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бул пилоттук программа в дальнейшем дагы улантылат деген ишеничтебиз. IT багытында билими бар Талас областынын студенттерин акысыз окуткан долбоор Альянс Алтын компаниясынын колдоосу жана Альянс Алтын өнүктүрүү фондунун каржылоосу менен ишке ашты. Компания тарабынан билим берүү багытындагы мындай долбоорлор дагы уланаары белгилүү болду. И твоя задача — сделать так, чтобы все Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, Талас шаары.